Энебиз пайгамбарга болгон сүйүүсүн, сагынычын, сый урматын ушул сөз менен жеткирген. Угуп туруң: эгер күн түн менин таманыма Сулайман пайгамбардын учуучу килемин бирөө төшөп салып берсе деле, Кисра, Иран падышасы жана башка падышалардын байлыгын мага төгүп чачып алып келип берсе деле, менин алдымда ал чымындын эмес, чиркейдин да бир даана канатына арзыбайт, эгер мен сиздин жүзүңүзгө тиктебей эле кала турган болсом, деп ыйлаган. Субханалла, мен сиздин жүзүңүзгө тиктебей эле кала турган болсом, бул дүнүйө, бул байлык мен үчүн, бул жашоо чиркейдин канатына да арзыбайт. Мен сиздин жүзүңүзгө тиктеген учурда гана алкымымдан аш өтөт, кадамым арыбыйт, ибадатым мыкты болот. Дал ошол үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам аялына болгон, айрыкча Хадижа энебизге болгон сүйүүсүндө чыныгы үлгүлүү инсан эле.